Блогер активисттерге жазасын чоңгылып чыгарып атат. А кичинекей балдарыбызды зордуктаган, өлтүргөн кылмышкерлерге жазасын жумшартып берип атышат. Мамлекеттик кызматта адамдар болобу, бири-бирин ошол жаап жашырып, мыйзам бузууларды мына жаап жашырып элге каршы ишти апаргандай эле болду да. 12 жашар кыз боюнда бар. 14'кө ашып кеткен кыз, ал кошо зордукталган деп жүрөт. То есть эже-сиңдилер эң кичүүсүнүн боюнда бар. Ал кичинекей өспүрүм мына жакын арада ушу январда төрөйт уже. Эч ким ойлобойт да 80 жаштагы чал ушундай болот экен. Ошол эле милиция кызматкерлери экспертизага алып баратканда дагы ошол үй бүлөнү кыздары менен айыпталып аткан адам менен бир машинага салып алып туруп барган учур болгон. 12 жаштагы эркек бала кошунан тараптан зорталды деген шектүү болгон. Милиция кызматкерлери бир эле иш кылышкан эмес. Көп жерден өзүн эле баласынын укугун өзүн эле эн аталары мындай сатып коюп атат да. Жанагы 15 жашар кыз боюнча встречный берди, бүттү, иш токтотту. Андай болушу мүмкүн эмес да. Адилеттүүлүккө ишеним жок. Бишкекте 13 жаштагы кызды зордуктоого айыпталган милиция кызматкерлеринин жаза мөөнөтүнүн кыскарылышы азыр коомчулукта абдан чоң сынга алынууда. Мына ошол окуя боюнча айыпталып жаткан милиция кызматкерлеринин ишинин кыскарышы укук коргоочулар ушул балдарга болгон мамиле жана укук бузуулардын дагы бир көйгөйүн ачып көрсөттү деп эсептешет экен. Эжесиңер берүүсүндө биз бүгүн ушул темада маек курабыз. Саламатсыздарбы, бүгүн студиянын конокторун тааныштыра кетсем. Акыйкатчы Атыр Абдрахматова жана Токмок шаар кеңешинин депутаты Чолпон Сыдыкова. Саламатсыздарбы, студияңызга. Бир нече күн мурда эле, дагыраак ушул жыл башында Бишкек шаардык соту чечимин чыгарды. Буга ушул айыпталуучулардын арызы себеп болгон. Ага ылайык мен кыска түшүндүрмө берип өтсөм. Шаардык соттун чечими зордуктоо беренеси сексуалдык мүнөздүү аракеттерге мажбурлоо беренеси менен алмашылганы менен түшүндүрүлдү. Анан экинчиден шаардык сот өкүмдүн жумшартылганын Кылмыш кодексинин жаңы редакциясындагы беренелерге байланыштырды. Мындан улам атырайым, дароо эле сизге сөз узатсак, сиз акыйкатчы катары ушул окуядагы Бишкек шаардык соттун чечимин кандай кабыл алдыңыз? Жана бул окуяга ушундай чекит коюлушу керек беле? Сиз кандай пикирдесиз? Албетте мен каршы пикирдемин. Мен дагы коомчулукка окшоп абдан таң калыштамын. Себеби дегенде мыйзамдагы болгон келишпестиктерди ошол кылмышкерлерге карата өзгөчө кылмышкер эгерде укук коргоо органдары кызматкери же болбосо кайсы бир мамлекеттик кызматтагы адам мурунку болсо дагы ошолорго карата ушул мыйзамдардагы мүчүлүштөрдү алардын пайдасына жумшартып чечип коюш менин оюмча бул мындай системанын жанагы карга карганын көзүн чукпайт дегенге эле келип калдык да азырчы. Анан кийин ушу кичинекей өспүрүм кыздын тагдырына балта чабылып ошол күйүттөгү ата энесине адилеттүүлүк менен акыйкат мамлекетте жоктугун далил катары кабыл алдык да. Анан билесиңер, бул иш башынан баштап эле элди чоң дүрбөлөңгө салган. Анан тилекке каршы соттор биз көз карандысыз акыйкатчы катары мониторинг жүргүзөбүз деп киргизбей койгон. Акыйкатчынын макамын бузушкан, ал боюнча биз соттор менен кайым айтышуу мындай эме болду. Анан кийин биз башка прокуратурага дагы өзүнүн көңүл буруп актызуу жөнөткөнбүз. Өспүрүм кыздын укуктарынын толук кандай сакталышына биз парламенттик орган катары көз карандысыз баа бергенибиз, ошол процесске катышканыбыз тууралуумок. Бирок тилекке каршы бул окуяга кош көңүл болуп биздин макам бузулган да. Анан кийин албетте биз адвокаттар менен тыгыз байланыштабыз, бирок бул купуя жабык каралган сот отуруп болгондуктан баардык маалымат толук кандуу бизге берилген эмес. Бирок менин билишимче биринчи инстанциядагы сот карап аткан учурда ошол жаш өспүрүм кыздын укуктары тебеленип, кызды бир кандайдыр бир өзү барып жармашып, өзү барып ошол милиция кызматкерлерин төшөккө жаткыргандай эле кылып кылганга аракет болгон да. Анан эгерде акыйкатчынын өкүлдөрү катышканда, мисалы мындай иш аракеттерге сөзсүз түрдө баа берилип, сотторду дагы ошол нерсеге шарт түзүп берген сотторду да жоопкерчиликке тартуу маселесин козгомокпуз. Анан жабык деп туруп мыйзам бузулганына карабастан жабык кара ушул Бишкек шаардык соту да карады. Анан кийин ошол эң эле жаманы, эгерде мыйзамдарда кандайдыр бир карамачылар же болбосо келишпестиктер бар болсо, аны ушул кылмышкерге жеңилдетүү жазасын жеңилдетүү максатында пайдалануу туура эмес да. Анткени бизде конституцияда так жазып турат,
bizim балдар, жашы өспүрүмдөрүбүз эң жогорку баалуулук гана мамлекеттеги коомчулуктагы ар бир адамдагы баланын укугун корголушуна, жашынакай жашоо шарттарын түзүшүнө милдеттүү деп турат да. Эгерде милдеттүү болсо, кал милдеттен соттор бошотулган эмес да. Соттор дагы ошол кийинки кадамда, мисалы, кийинки жолу кайсы бир милиция кызматкери өспүрүмдөр менен иштөө кызматкер адам болуп баягы катышкынчы. Алар дагы кандайдыр бир зордук зомбулукка барбашына, анан кийин зордук зомбулукту көрсө, көзү жаппашына мындай шарт түзөтүлө да. А бирок тилекке каршы соттор бармак басты көз кыстыгып туруп, ошол мыйзамдарда болгон келишпестиктерди, мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып, жоопкерчиликтерин жумшартып коюшту. Ошол кезде азыр сиз өзүңүз да баса белгилеп өттүңүз, бул резонанстуу коомдо абдан бир түрдүү пикирлерди, өзгөчө нааразычылыкты пайда кылган кейс болчу, э, акцияларды дагы биз болгонбуз. Ошого карабай сот отуруму ушул жабык каралганы, тергөө иштөрүндөгү алишиндиктер бул карга көздүн карга чукубайт деген бир мисал болуп калган жокпу? Себеби милиция кызматкерлери байланышкан, коргоо органдарынын кызматкерлери байланышкан учур болуп жатат. Албетте, албетте, анткени айтпайм, система өзүн коргогондой эле отурат да. Системанын ичинде ушул мамлекеттик кызматтагы сот болобу, прокуратура болобу, милиция кызматкерлери же болбосо башка мамлекеттик кызматтагы адамдар болобу бири бирине ушул жаап жашырып, мыйзам бузууларды мындай жаап жашырып элге каршы ишти алып баргандай эле болду да. Сексуалдык мүнөздөгү аракеттерге мажбурлоо деген беренеге алмашылганы айтылып жатат. Анан коомчулукта көбүнесе ушул берене суроо жаратты. Эгер биз жөнөкөй тил менен элге түшүндүрүп кете турган болсок, анын зордуктоо беренесинен кандай айырмачылыгы бар жана анын жазасы жеңилби? Эмнеден улам ушул беренеге алмашылды деп эсептейсиз? Албетте, сиз түптүү айтып кеттиңиз, ушул жазасы жеңилирээк да, зордуктоодон көрөчү. Анан кийин зордуктоодо ошол экинчи тараптын каршылыгына карабастан кылынган зордук болуп атпайбы сексуалдык иш? А жанагы силер айткан экинчи берме боюнча мажбурлоо, анда ушинтип кандайдыр бир психологиялыкпы, алдамчылыкпы, кандайдыр бир ыкмаларды жогоркутууну пайдаланып анын макулдугу менен жаткандай, түшөкөп жаткандай болуп атат да. А бирок биз баардыгыбыз эстен алып коюп атканыбыз бул өспүрүм. Өспүрүм. Тилекке каршы бизде мындай окуялар толтура мынакей Токмок шаарында дагы чолпондон жемен алып бараткан иштерибиз көп. Кадам жайда Кызыл Кияда баяны барсам, ошол милиция кызматкерлерин кошо күнөөлөп аткандагы кейс бар экен. Анда дагы тилекке каршы сот кызматкерлер эми ошол өспүрүм кыз өзү эле барып иш жок, мен барып ошондой иш кылам деп атса, биз кантип токтотобуз дейт. А өспүрүм кызды эгерде тыя албайбыз десеңер, анда милиция кызматкерлерин, ошол чоң эркек кишилерди барып тыйбайсыңарбы деп айттым да, менчи жоопкер кишилерди тарткан аракет кылбайсыңарбы? Тилекке каршы ошол байкасаңар, бизде дайыма баардык иштер боюнча, аял болобу, кичинекей бала болобу, зордук зомбулук фактылары боюнча дайыма ошол жабыркаган тарапты күнөөлөп, мындай кандайдыр бир терс маанайдагы баскан турганына көрүнүш жаратып, өзү ошондой күнөөлөө, өзү күлдү да, өзү жылмайды да, өзү көйнөкчөн болду да депчи. Жашынан улуу көрүнөт экен. Жашынан улуу көрүнөт экен, анан кийин өзү дагы тамеки чегет экен, же болбосо арак шарап ичет экен, анан тигиндей мындай деп өзү барып атпайбы депчи. А кечирип койгула, биз деген ал балдардын баардыгын мисалы өзүнүн акыл эсине толук кандуу жооп бербейт деп мыйзам боюнча кабыл алпайбызбы? Өспүрүм депчи, жашы жетерлик деп. Демек жанында турган чоң киши жооп береби же ошол өспүрүм бала жооп береби? Бизде ошол мындай, бул эми окуя мындай да, быйыл эле пайда болуп калган окуя эмес да, быйыл эле пайда болуп калган тажрыйба эмес. Тилекке каршы мынакей мен акыйкат жолу иштеп атканыма бир жылга жакындап баратат. Көпчүлүк жаш балдарга, өспүрүмдөргө болгон зордук зомбулук боюнча милиция кызматкерлери өзүнүн ишин так алып барбайт, прокуратура өзүнүн надзорун так алып барбайт, соттор дагы ошол айтып кеткендей тергөөдө болгон чабал жерлердин баарын көз жаап эле эптеп жаап кетириш керек. Улам жыл сайын жылдан жылга өткөн зордук зомбулук боюнча иштер көп. Ага чейин ошол зордук зомбулукка кабылган жабыркаган тарап өзүн өлтүргөнгө алып барат, эркектерди көрсө качат, сыртка чыкпай калат, окуусун тыштайт, Россияга кетип калат, балдардын тагдырын ошентип бузуп атабыз да. Анан кийин система ошондой болуп калган, тааныш тууганы жокпу? Демек суроо чечилбейт. Тааныш тууган бар болсо, мынакей баягы көрдүк, медицина кызматкерлерин да камакка алып коюшту го. Эмнеге зордук зомбулукка баргандардын мисалы камакка алышпайт дароо барып? Анан дагы чоң көйгөй ушул жерде бир тандалма саясат, тандалма кош стандарттуулук албетте. Анан психологиялык экспертиза жүргүзүлбөйт. Бизде мына Таласта кейс бар, Сокулукта 12 жаштагы эркек бала кошунар тараптан зорталы деген шектүү болгон, милиция кызматкерлери бир жыл иш кылышкан эмес. Андан кийин дене боюна экспертиза медицинага иштеке далилденбейт, бир жыл өттү. Андан кийин психологиялык экспертизаси бала деген бала да, аз деле асаанан кийин унутуп коюп күлөт,
бала деген ошон үчүн бала. Анан бирок ошол психологиялык экспертизанын маанилүүлүгү эртеңки күнү ата-энеси көп учурда булар социалдык аялуу топтордон жакыр жашаган үй бүлөлөрдөгү балдар да көпчүлүк учурдачы. Анан кийин тыйын тыпыр берип, анан кийин кандайдыр бир тааныш туугандарын салып атып, алдап эптеп ишти жумсалдаш үчүн иш бүтүрөргө алып барбаш үчүн ошон үчүн психологиялык экспертиза абдан маанилүү да. Бала айтканын ошол эксперт айтат да, бала алдаганга барбайт, айтып аткан ушундай экен, ушундай иш аракеттер, пласт ширкеттер болгон экен, зорутулган экен, же болсо мажбурлаган экен депчи. Анан ошол эң негизги далил. Бирок көпчүлүк иштерде ошол эң негизги далил жок. Сиздин буга чейин токмоктогу ишти атай кеттиңиз го, Чолпон айым, сизге кайрылайын дедим эле, ушул бир ай мурун Токмок шаарында 80 жаштагы киши эжесиңди өспүрүмдөрдү зордуктоого шек санап алып кармалган. Алардын бири ошол 13 жаштагы өспүрүм 8 айлык кош бойлуу экени кабарланып турат. Ушул иш азыр кайсыл этапта кыздарын алып алганда ушул тууралуу бизге айтып бересиз. Эми ал боюнча ошол болор замат апалары тааныш тунуштарына чыгып мага чыгышкан. Мен ошондо дагы түз эле Лига защиты прав ребенка деген общественный фонд Назгүл Турдубекова айымга чалып, андан тышкары Атыр айымга чалгам. Анткени бул кишилердин жардамы өтө маанилүү. Эми жергиликтүү жерде милицияларды өзүңөр билесиңер. Тем более бул үй бүлө деген начар жашаган үй бүлөлөр. Аны бул жерден Атыр айым туура айтты. Начар жашаган үй бүлөлөрдү эмнегедир жанагы сот защита деген местный жергиликтүү караш керек эле да. Эмнегедир учетто ошолор болуш керек эле. Караш керек ошондой начар жашаган үй бүлөлөрдү карабаган үчүн көздөн качырып көрбөй калган үчүн бул кичинекей өспүрүм сиз маалымат кичине туура эмес 13 жашар эмес именно 12 жашар кыз боюнда бар. А 13-14 жашар 14-кө ашып кеткен кыз ал кошо зордукталган деп жүрөт. То есть эжесиңдилер эң кичүүсүнүн боюнда бар. Ал кичинекей өспүрүмүнө жакын арада ушу январда төрөйт уже. Анан кийин ушундай жаман окуяларды именно жергиликтүү адамдар караш керек эле. Ошол тараптан дагы вице-мэр соцблоктун башчысын кетирип дагы соцзащитанын башчылары баары көз жумуп койгондор, баары жумушта калып атпайбы? Демек алар өзүнүн жумушун аткарган жок. Тиги адамдар да билбейт ким соцзащита деген кимдер, каяктан болот, эмне иш алып барат, эч ким келген жок дейт. Анан кийин биз уже кийишип баштагандан кийин милицияга дагы барганда булар эмнеге жалып көбүнчө арызданышат. Анткени милиция тараптан дагы мындай орой мамилелер, энесине кызыңды карабайт белең, каякта жүрдүң, эмне кылдың деген орой суроолор берилет деп көп жерден мисалы ошол эле милиция кызматкерлери экспертизага алып баратканда дагы ошол үй бүлөнү кыздары менен айыпталып аткан адам менен бир машинага салып алып туруп барган учур болгон. Ошондо дагы биз түз эле ошол милиция башчысына айттык, мындай болбойт да. Анткени бул өспүрүм бала ал кишини көргөндө өзүн жаман сезет. Мисалы мындай представьте, кичинекей бала ал коркоо сезим бар болсо, өзү коркуп атса, ушундай кордук көрүп атса, анан ошол адам менен бир саат бою Бишкекке алып келип экспертизага көргөзүп, анан кайтап кеткенде кандай ал акыбалда калат? Туурабы? Мен ал боюнча чалып түз эле айттым, бул кандайча энеси чалып атат. Эми ошондой майда чүйдө нерселерди эмнегедир ушу милициялар тараптан каралыш керек. Психология жагынан кандай жабыркат алып атат бул кичинекей өспүрүм? Анткени энесин тилдегенде эмне байкабай калышат экен. Кээде эми билбейм кандай болуп калганын эч ким ойлобойт да. 80 жаштагы чал ушундай болот экен. Эми көп айтат, мисалы а киши кошунасы экен, эми көп мындай катышып жүргөн эле. Өздөрү айтканда мурундадан эле билишчи, таанышчы экен. Эми эч ким өзү айтканда не ожидали дейт да. Анан кийин мындай үй бүлөнү оо этер үстүнөн басым жасап, сен акылың жок, өзүң байкабайсың, өзүң күнөөлүүсүң дегенге болбойт. Анткени ошол эле тегерек четте мугалимдер, директор школ кыздын психологический жагын байкаш керек эле да. Бул эмнеге мындай сүйлөшпөй атат, же эмнеге бул өзүн өзүн чочуп калган, эч ким менен эчтеке мындай эч ким байкабаптыр. Эми элестеткиле, кыз мына төрөйт, ана төрөйт болуп атса, курсагы деле жакшынакай эле көрүнөт экен. Но это ребенок да, это кичинекей өспүрүм.
Анча көрүнбөсө дагы, ну, билине эле турат эми. Аял заттар кантип билбейбиз? Сен боюңда болгон аял зат толубай баштайт, кебетеси бөлөкчө өзгөрүүлөр баштайт эми. Ошол жактан деле кайдыгерлик кылбай, көргөн адамдар деле мындай байкап карап, ошол соц защита эгерде келип көрүп жүргөндө билинмек. А бул жерде мындай кокустан эле билинип калыптыр да, энеси кызы кийинип атканда байкап калып, бул эмне тура эмес деп туруп, анан кийин гинеколог дарыгерлерге барып, ошол өзүн участковый врачка баргандан кийин гана билинип калып атат. Ошондо врач көрүп туруп, жок, мен деген бул жөнүндө сөзсүз чалып айтышым керек деп, ошону менен билинип калып атат. Же болбосо энеси деле, эмелери, баласы деле коркконунан айтпаптыр, ушинтип билинип калып атат. Анан көп жерден бизде именно кызматкерлер ушундай окуяларга дагы шектелип жатса, ошондо дагы кичинекей баланы күнөлөп, өзү минтип койду, өзү андай болушу мүмкүн эмес. Мен ошол жагын түшүнбөймүн. Ал бала, ал секелек кичинекей, ал балдардын оюнда билбейм, кинодон, мына менде деле бала бар 13 жашта. Менде деле анын ою, мисалы оюн, интернет, сабагы, анан бул эмне, кандай дегенди түшүнбөйт. Кээ бир балдар даже түшүнбөйт. Что с ним случилось, билбейт. Анан тергөө кайсыл этапка жетти? Эми ал кишини экспертизасы подтвердилась деп камашты, бирок тергөөлөр жүрүп атат, соттор жүрүп атат. Анан кийин мен сурангам, ошол эле биздин милиция кызматкерлерине, эми бул үй бүлө акчасы жок, үй бүлө болгондон кийин бекер адвокат берилсин деп сүйлөшкөнбүз, ошого арыз жаздырып алган бир бекер адвокат. Бирок бирөөнү эми акча жагынан жок экен, бирок дагы рахмат ушул общественный фонд Лига защиты прав детей, алар деген акча каражат бөлүп беришип адвокатына. Анан бир эки кызга эки бөлөк адвокат керек деп, бирөөнө ушу боюнда болгонго каражат бөлүп берип адвокат жалдайбыз деп ошо менен сүйлөшкөнбүз, иштер жүрүп атат. Бирок өспүрүм деген өспүрүм. Анан көп жерден өзүнүн эле баласынын укугун өзүнүн эле эн аталары мындай сатып коюп атат да. Унчукпай коюп атышат. Астына тигип встречный заявление берди деп, мына биздин жанагы 15 жашар кыз боюнча встречный берди, бүттү, иш токтотту. Андай болушу мүмкүн эмес да. Эмне басым болот ошо ата-энелерге? Эмне себеп болот ошондо? Эми начар жашаган адамдарга, видимо, материальный жагынан акча берилип калабы же бирдеме берилип калабы, алар артка тартып өзүнүн баласынын укугун саткандай эле болуп калат экен. Коомчулуктан да коркушат болуш керек, э? Коомчулуктан дагы коркушат, анан кийин баягы кээ бир кол салгандар, сөзсүз мен айтпайм, тиги колунда барлар да болуп калышы мүмкүн да. Анан алар албетте анын баарын жаап жашыргысы бар. Анан ошондой чакта бизге окшогон адамдар кийишкенде сөзсүз түрдө алардын биз тарапка дагы чабуу жасашат. Кийишпе, мандатный комиссияга заявление жазабыз деп ошолор айыптоолуу тараптан да ошондой болуп калат да. Кичинекей кыстырма алсам, мен ойлойм да, бизде тилекке каршы адилеттүүлүккө ишеним жок. Эң башкы көйгөй. Мыйзамдуулуктун үстөмдүгүнө ишеним жок да, деги эле жок да. Анткени баардыгы билет, мынакей азыр барам милицияга, милицияң өзүңдү кайра жабырлануучу тарапты кайра коркутуп өзүн күнөөлүү кылат. Прокуратурага барсам алардын шылдыңдайт, кайра өзүңдү коркутат, тиги кылмыш кылган адам менен сүйлөшүүгө барышы мүмкүн деген да түшүнүктөр бар. Анан сотко барсам дагы кайра сотторду сатып алат, же болбосо сотту коркутуп алат, же дагы бирдеке деп тааныш туугандарын салат деп, мен ойлойм, ушул бизде тилекке каршы мыйзамдуулуктун үстөмдүгүнө эч ким ишенбейт. Сүйлөшүп алабыз деген түшүнүк мыйзам иштейт дегенден жогору турат, бир топ жогору турат. Анан кош стандарттуулук бул биздин ар бирибиз, бир гана мамлекет күнөөлүү эмес, ар бир биздин жарандагы тилекке каршы бүгүн бирди талап кылат, эртең туруп алып башканы талап кылат. Ошондой эле көрүп атпайбызбы эки жүздүүлүктүчү? Эгерде мисалы мага тиешеси жок болсо, анда мен унчукпайм, эртеңки күнү келип өзүңө ураарын эч ким түшүнгүсү келбейт да. Ошол эле дарыгер, ошол эле милиция кызматкер, мынакей жанакы эле башында айткан окуя боюнча милиция кызматкеринин сот эмнеге жумшартууга барыптыр да, бир негиздердин бири. Анын өспүрүм балдары бар экен деп сот жумшартууга барды. Демек ошол кичинекей кызы зордуктаган милиция кызматкердин өспүрүм балдары бар экен эске алыныш керек. А бирок тагдыры сынган өспүрүм кыздын кызыкчылыгы эске алынбайт да. Эмне себептен соттор мисалы көрүп атабыз, э, кандайдыр бир өзүнүн пикирин айткан блогер активисттерге жазасын чоң кылып чыгарып атат сөз үчүн.
Балдарын дагы эске албай эле. И, балдарын дагы жалгыз боюн экенин дагы каргартан кенеске албай туруп, чоң жоопкерчилике тартып атат. А кичинекей балдарыбызды зордуктаган, өлтүргөн кылмышкерлерге жазасын жумшартып берип атышат. Акыркы жылдары Кыргызстанда өспүрүмдөргө карата сексуалдык зомбулук кылмыш иштери жана ушул иштер боюнча ким кандай жаза алган. Бул тууралуу азыр кыска видеону көрө алалы, анан талкуусту улантабыз. 2022 жылы Кыргызстанда балдарга карата сексуалдык зомбулуктун 52 учуру катталган. Бул тууралуу башкы прокурордун орун басары Үмүткан Коңкубаева билдирди. Анын айтымында 2018 жылы балдарга карата сексуалдык зомбулуктун фактылары боюнча 52 кылмыш иши, 2019 жылы 53, 2020 жылы 17, ал эми 2021 жылы 49 кылмыш иши козголгон. Ошондой эле зордук зомбулукту кимдер жасаганы аныкталбагандыктан 3 кылмыш иши боюнча тергөө убактылуу токтотулду. 34 иш сотко өткөн. Калгандары боюнча тергөө иштери уланууда. Акыркы 2 жылда балдарга карата сексуалдык зомбулуктун коомчулукка маалым болгон окуяларын атай кетсек. Токмок шаарынын 80 жаштагы тургуну 12 жана 14 жаштагы эже сиңди кыздарды үйүнө алдап алып кирип зордуктаган деп шек саналууда. Милиция кылмыш кодексинин зордуктоо беренеси боюнча кылмыш ишин козгоду. Жалалбат облусунун Ноокен районунда суу аккан сайдан 19 жаштагы кыздын киши колдуу болгон сөөгү табылган. Кызды өлтүрүүгө шек саналган 58 жаштагы адам кармалган жана ага адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголгон. Былтыр күз айында Баткен облусунун Кадамжай районунда киши колдуу болгон 14 жаштагы өспүрүмдүн сөөгү табылган. Кылмышка шек саналып, жалпысынан 4 киши кармалган. Алардын экөө кийин Ош шаарындагы номер 5-чи тергөө абагында каза тапкан. Жалал Абад облусунун Ноокен райондук соту 6 жаштагы кызды мектептен келе жатканда үйүнө алып кирип зордуктаган деп айыпталган 28 жаштагы адамды өмүр бою эркинен ажыратты. Сокулук районунун Исмаил айылынын 31 жаштагы тургуну 16га толо эле кызды зордуктоого шек саналып камакка алынган. Тергөөнүн маалыматында ал кызды Бишкек шаарына жумушка жеткирип коюуга убада кылып, жолдон күч колдонуп зордуктаганы айтылат. Чүйдүн Сокулук районундагы 2 өспүрүм бала 12 жаштагы баланы талаада зордуктады деген арыз катталып, кийинчерээк кылмыш иши токтотулган. Бирок бир нече айдан кийин прокуратура ишти токтотуу чечимин жокко чыгарып, кайра тергөөгө жөнөткөн. Сузакта дээрлик 10 күндөй дайынсыз болуп кийин сөөгү табылган 9 жаштагы Сумая Хосулжанованын сөөгү Гогар дарыясынын жээгинен табылган. Аны милиция кызматкерлеринен сырткары 200 ыктыярчы издеген. Кызды өлтүрүүгө шек саналган жана сурак учурунда күнөөсү мойнуна алып, ага соттук психиатриялык экспертиза дайындалган. Анын негизинде шектүү кийин психиатриялык ооруканага жөнөтүлгөн. Былтыр жай айында 13 жаштагы секелекти бир жылдай 2 милиция кызматкери жана дагы 2 адам бири-бирин өткөрүп, коркутуп, зордуктап жүрүшкөнү белгилүү болуп, коомдо резонанс жараткан. Бишкектин Свердлов райондук соту секелектин зордукталышы боюнча айыпталуучуларга өкүм чыгарып, 2 милиция кызматкери 15 жылдан, бул ишке катышы бар делген дагы бир адам 10 жылга эркинен ажыратылган. 4-чү адам 9 жылга соттолгон. Бирок жыл башында Бишкек шаардык соту 2 милиция кызматкеринин биринин жаза мөөнөтүн 6 жылга, ал эми экинчисинин жаза мөөнөтүн 9 жылга чейин кыскартып салганы белгилүү болду. 10 жылга соттолгон 3-чү адамдын жаза мөөнөтү өзгөртүүсүз калган. 2022 жылы Кыргызстанда балдар жөнүндө кодекс иштей баштады. Эми бала зордуктаган айыптууга карата кылмыш мөөнөтү өтүп кетти деген норма колдонулбайт. Жашы жете элек балдарга карата жасалган зордуктоо жана сексуалдык мүнөздөгү зомбулук аракеттер беренелери боюнча 15 жылга же болбосо өмүр бою эркинен ажыратуу жазасы каралат. Мөөнөтүнөн мурда бошотууга жана мунапыс берүүгө тыюу салган чаралар да кирген. Ушул жерде азыр дагы бир толуктап айтып коелу, ушу 13 жаштагы кыз өзүн эң башында 2021 жылы августта зордуктады деген адам, же болбосо ошо милиционер эми 6 жылга абакка кесилгени белгилүү болду. Ал эми экинчи милиция кызматкерге 9 жыл деп айтылууда. Анан ушул Бишкек шаардык соттун чечими Кыргызстандагы балдарга болгон мамиле өзгөчө, мына сексуалдык мүнөздөгү дейбизби же зордуктоо беренеси боюнча акыркы бир нече жылда, акыркы 2 жылда эле бир түркүн кейстерди карап чыкпадыкпы? Ушул кейстерге дагы болгон мамилени ачыктап көрсөткөн жокпу? Албетте, анан бизде мындай да сот тескери ушул адилеттүүлүк орнош үчүн мыйзам үстөмдүк орнотуш үчүн жоопкерчиликти жогорулатууга барганга, катуулганга барганга мүмкүнчүлүк бар. Жумшартууга эмес.
А демек соттор өзүлөрү ушундай да бизде мындай кынасем, кагаз менен эле анан кийин керек учурда ошоно болуп калат да, мыйзамдын тамгасы менен деп шылтоолочпайбы? А бирок жоопкерчиликке тартуу, адилеттүүлүктү орнотуу сотторго берилген милдет да, ал эмнеге жогору турбайт да? Ошон үчүн биз билебиз, былтыр мисалы депутаттар демилген мыйзам долбооруна президент кол койгон, ошол зомбулукка баргандарга өмүр бою жазасын тартуу боюнча дагы талаптар өттү. Бирок кайтадан эле эгерде башчылар бир талапты койсо, жеринен кылынып аткан иш аракеттер ошол эле учурда эсиңерде бар беле, сот залынан коюп эле зор туткан адамдычы. Ошол эле күндөрүчү, ошол 13 жаштагы кыз менен. А бул жактагы мынакей 15 жаштагы жана өзүн өлтүрөм дегенге аракет кылган өспүрүм кыз, 15 жаштагы кыз болчу. Милиция кызматкерлери журналисттерге ошол кичинекей кыздын жыныстык экспертизанын жыйынтыгын расмий жарыялап атат. Бул качан эмне болгону белгисиз, эскерип калыптыр, качан болгонун аныктоого мүмкүн эмес, тиги тарапты жоопкерчиликке тартканга мүмкүнчүлүк жок деп берип атышат. Мына биз талап кылдык прокуратурадан, бул деген тергөөнүн купуя сырдуулугу, жеке адамдын жеке жашоосу жөнүндө маалымат, өспүрүм баланын, өспүрүм кыздын мааламаты. Ага кандай залалчыктаган, аны кантип ачыктаган кугуңар бар? Жоопкерчиликке тарткан десек, жоопкерчиликке тартылган жок. Милиция кызматкери ордунда отурат, башчысы ордунда отурат. Мынакей соц кызматкерлер айтып кетти азыр, мына 84 жаштагы аксакал киши тиги эки өспүрүм кызды зорлоганы боюнча соц кызматкерлер жумушунда отурат. Балдар менен өспүрүм балдар менен иштөө боюнча инспектор жумушунда отурат. Алардын бардыгы эмнеге кайрыктыкка ачкан? Бизде өзүңөр билесиңер да, 17 мамлекеттик орган ошол биздин аялуу топтор менен иштегенге милдеттүү. Бирок ишин так алып барбаган үчүн эч ким жооп бербейт да. Бир бирин үстүнөн эле толук каттар жазып кандайдыр бир эптеп жумушта отурган менен алек болуп атса, ким буга баа берет? Кадам жайда окуяны эстейли. Беш чоң киши кичинекей кызды алып кетип, зордуктап, кыйнап, өлтүрүп эменин астына, көпүрөнүн астына таштап коюшкан. Ошондо дагы биз жогорку кеңештин жыйынына барганда эмелер соц кызматкерлердин анан кийин билим берүү министрлигинин өкүлдөрү, милиция, прокуратура баары айткан, ой биз кыздын эме экен, ата энеси мигрант экен, кыз көзөмөлдө, мамлекеттин көзөмөлүндө болчу, кантип бул окуя болуп кеткенин билбейбиз деп атайын жерине барып иликтөө жүргүзгөм. Кызга бир жолу гана ошол жолугуп кандайдыр бир түшүндүрүштөр жүргүзүлгөн экен, андан башка эч жүргүзүлгөн эмес. Мектепте дагы, соц кызмат тараптан дагы, ИДН тарап, милиция тараптан дагы. Ушундай жазадан качып кутулуу, же болбосо мындай бир жеңил э жаза алуу, Чолпон айым, сиздин оюңузда ушу кылмышка айыпталгандардын мындай кылмыштуулук деңгээлине таасирин тийгизиши мүмкүнбү? Ушу балдарга каратылган кылмыштуулук деңгээлин. Ооба да, таасири тиет. Анткени мисалы эгерде экспертиза менен так даана көргөзүлсө күнөөсү, мына так даана болду дегенде албетте жазасын алыш керек да. А эгерде ушинтип кыскартып немете берсе, өзүбүз деле байкап атабыз, жылдан жылга негедир ушу зомбулук, зордуктоолор кичинекей өспүрүм көбөйүп атат, азайткан жок, көбөйүп. Мурун мындай жарандар болсо, эми карасаңар, эми кызматта алгандар, эми даже милицияда болгондор бул эмнени айтат? Анткени демек баары оңой кутулат экен деп эч кандай эч ким эчтекеден коркпой, эчтекени ойлонбой ушундай жаман иштер болуп атат да. Эгерде муну күчкө күчөтүп мындай закон иштеп баары көзөмөлгө жакшылап алынса азаймак да, мындай болбойт болчу да. Бир жыл мурда эле ушул депутаттардын демилгеси менен мыйзамда өзгөртүүлөр киргизилип, эми мунапыс жана ошол зордуктоо беренеси боюнча кылмыш мөөнөтү эскирген, өспүрүмдөргө карата кылмыш иши, баса белгилеп өтөйүн, кылмыш мөөнөтү да эскирбейт деп айтылган эле. Азыр ушул күндөрү дагы педофилия боюнча мыйзам долбоорунда өзгөртүүлөр боюнча жогорку кеңеште каралып жатат. Биресе карасаң чаралар боюнча бир сунуштар, демилгелер көтөрүлүп жатат. Бир жагынан практика башка нерсени көрсөтүп жатат. Демек мыйзамдык чара жетиштүүбү, же болбосо эмнеден аксап жатабыз? Кайсыл жерден бир маселе козголууда? Азыр акыйкатчы институтунун юристтери жогорку кеңешке сунуш даярдап атышат мыйзам долбоорун. Ошол милиция кызматкерлерин, прокуратура кызматкерлеринин жоопкерчилигин жогорулатуу боюнча. Анткени айтпаймынбы, биздин мынакей тажрыйбабыздан карасак, тилекке каршы учурунда, биринчиден учурунда бул кылмыштарды латентный деп коет да, көмүскөдө кала турган. Анткени жана айтпаймынбы, ишенбестиктин аркасынан же билим деңгээлинин жоктугунун аркасынан же болбосо корккондугунан, ким эмне дейт дегенинен көбүнчө бул тааныш билиштер, туугандар же болбосо кошуна колоң тараптан же мындай бала билген кишилер тараптан болуп атпаймынбы окуяларчы.
Анан жабырлануучу тарап коркот баргандан, барса да милиция ошо шылдыңдап кайра албаган аракет кылат. Экинчиден алса кайра жана өзүнө күнөлүп коёт да, жеңилдетилген нерселер менен тергөө жүргүзүп туруп, жөтөргөнү узартып-узартып жокко чыгарган аракет кылат. Прокуратура өзүнүн көзөмөлүн так аткарбайт демек. Прокуратура ошонун баарын карап, убагында кылынган, кылбаганына баа берип, кылынбаганына жоопкерчиликке тартылыш керек эле да милиция кызматкерлери. Ал болбойт атат. Анан кийин ошондой чабал эптеп-септеп кылынган иштер созулуп-созулуп сотко берилет. Анан биринчи инстанция, экинчи инстанция жүрүп, анан жанагындай кыскартылып окуп атпайбы? Ошон үчүн биз менин оюм биз бул боюнча дагы балдарга, аялдарга карата болгон зордук-зомбулук боюнча Бириккен Улуттар Уюмунун атайын комитетинен да өзүбүздүн баяндамабызды жөнөткөнбүз. Бизде күнөөсүз жанагындай жоопкерчиликтен качпоо принцип орнош керек Кыргызстанда. Сөзсүз түрдө эгерде сен кылмыш жасасаң, мыйзам бузсаң жоопкерчиликке тартыласың деген түшүнүктү киришибиз керек. Ал үчүн ошол биздин жоопкерчиликке коопсуздукту кепилдигин берген милиция кызматкерлери менен прокуратура кызматкерлерин жоопкерчилигин жогорулатуу керек. Биз анткени ким тергейт? Кылмышкердин жоопкерчилигинен бүгүн кастрация суроосу каралды мисалычы. Өлүм жазасына чейин барган күндө дагы бирок милиция учурунда ишин кылбаса, туурабы? Прокуратура учурунда көзөмөл жүргүзбөсө, сот адилеттүү, ачык, толук кандуу ошол биздин балдарыбызды коргоп калганга чара көрбөсө, анда эртеңки күнү эч кимдер өлүм жазасына алып барбайт, эч ким өмүр бою кесилбейт. Кайра эле кедейген багалдын балдарын ошол менен соттошот дагы, тааныш билиш тууганы бар же тыйын тыпыры бар, чөтөктөп пулу бар акчалуу адамдардын балдары жоопкерчиликтен качып кете беришет. Кастрация ушул сунушу дагы деле актуалдуу болуп жатпайбы? Дагы деле айтылып жаткан, көтөрүлүп жаткан маселелердин бири. Бул ушул жаза катары кириши мүмкүнбү? Кастрация азыр эми конституцияга химиялык кастрация же болсо бүгүн хирургиялык кастрация каралды жогорку кеңештин комитетинде. Эми албетте биз биринчиден айтышыбыз керек, муну биз жанагындай эл аралык деңгээлде кабылданган милдеттенмелерге карама каршы келип калат. Башка мамлекеттерде ошол эле Европа мамлекеттеринде кээ бирлеринде ошол эле Чехияда, Германиянын кээ бир мамлекеттеринде башка мамлекеттерде колдонуулар бар, бирок кайтадан эле аякта да сын пикирге калынган нерсе да. Анан бизде тилекке каршы өлүм жазасына дагы киргизүү боюнча мен да пикиримди билдиргем акыйкатчы катары. Тилекке каршы азыр каршыбыз, анткени кош стандарттуулук сот процессинде болуп атканын көрүп атабыз. Тергөөнүн жүрүшүн көрүп атабыз. Мына айтып азыр эле журналисттеринди, анан кийин балдарды зордук зомбулукка алып аткандар, зорлук тоткондорду. Эгерде журналисттер менен блогерлерге чоң жазаны көрсөтүп атса, максималдуу жазаны колдонуп атса, керектүү белгилер табылып атса, а бирок зордуктаган адамга, биздин балдарыбызды зордуктаган адамга керектүү белгилерди табылып алат да жумшартылган жаза берилип атса. Демек бул процесстер 100% ачык, адилеттүү болмоюнча, анда кепилдик болмоюнча эч кандай так иштемейчи. Биз кайра тилекке каршы мисалы Россияда да жүргөн биздин миграцияда балдарыбыз үстүндө дагы ошол жерде мисалы милиция кызматкерлери менен кызматташкан иш аракеттерге барган адамдар мисалы мени зордуктады, менин балам мына зордуктады деп арыз жазып коет, анан биздин бала камакка алынып атат да, андай дагы эмелер бар. Ошон үчүн соттук каталар болушу мүмкүн да. Анан ошондой катачылыкка кайтадан эле жалгыз бой эне жалгыз баласын жоготуп албайбы деген коркунуч бар да. Ооба. Ошон үчүн биз азыр бул кастрацияга дагы өлүм жазасын киргизүүсүнө дагы каршы турабыз. Биз биринчи деңгээлде ошол милиция реформасын, сот реформасын жетип алышыбыз керек да. Качан жылдан бери эле ошол сот реформасы болуп келеатат деп эле айтып эле келатышат, бирок эмнегедир мындай бир чоң тыянак жыйынтык көрүнбөйт. Чолпон айым, ушу жергиликтүү кеңештин депутаттары маселенин чечилишин эмнеден көрүп жатышат, кандай чаралар сунушталууда, ушул суроолор да талкууга алынабы? Эми жер жерлерди баягы элдин турмушун билесиз деген. Мындай айтканда бүт мына түп тамырынан келет бүт барычы, ар бир жергиликтүү бийликтен, ар бир органдан, мына айтып атпайбызбы, эгерде соцзащита жакшы көзөмөлгө алса, милиция жакшы иштесе, мектептерде жакшы каралса, анан сотторда адилеттик болсо, то есть ар бир иш өзүнүн ордордуна акыйкаттуу, таза, прозрачно иштелсе, балким мындайлар болбойт болчу деп айтып атабыз да. Анан эми биздин жергиликтүү бийлигибизди билип атасыз, Токмок шаарында кандай болуп атат, булар кандай иш алып барып атат. Мен бир дагы зомбулук, зордук жөнүндө сүйлөгөн сөзүн да уккан эмесмин. Биздин кеңештин тобунда дагы бүт оор эле абал, мындай айтканда саясат кызыктар эмес, мындай кызыктар эмес, аны да көтөрүшпөйт. Болгон алардын ойлору футбольный клуб ачабыз, анан кийин дагы эмне кылабыз дегенде эле именно ушундай балдар неме сыяктуу биздин оппозицияда коалиция меньшинства 13 киши бар, болгону бизге окшогондор эле
чуркайт. Анткени адамдар дагы көрүп билип алат экен да, кимден жардам алабыз деп. Ким бизди угат? Анан уккан адамга албетте жардам сурайт, а укпаса колунда кайрылышпайт. Кайрылышпайт. Кыргыздын сөзү бар го, өлгөн өз шору депчи. Тилекке каршы ошондой зордукталган болобу, же өлтүрүлгөн, зордалып өлтүрүлгөн болобу, убакыт өтөрөт, чын эле унутулуп калат экен да. Тилекке каршы. Анан мен ошон үчүн азыр биз дагы ошол өзүбүздүн мандатын алкагында милицияга кайрылдык. Ошол баардык кыскартылган иштерди аялдарга, балдарга болгон зордук-зомбулук боюнча иштерди кыскартылган иштердин баардыгын бизге бергиле, биз аны иликтейбиз депчи. Ошондой чоң бул ошондой чоң ишке алып баратабыз. Буюрса ар бир учурда ошол кайсыл эмне тараптан, ким тараптан кыскартылган, кандай мүмкүнчүлүктөр берилген ошол кылмышкерлерге, анан президентке жолукканда да ошону айтканда, бизге анан жогорку кеңешке барганда дагы башында ички иштер министрлиги каршылык көрсөткөн, бирок кийин ушул толкулгондон кийин ачыктап беребиз дешти да. Бизге бергенге милдеттүү негизичи, а бирок ошондой мындай айтканда да бир мүмкүнчүлүк бербөөгө аракет кылышкан да. Анан кийин биз ошонун баарын иликтеп ачык далилдеп атабыз. Себеби дегенде чынында кылмышкерди жаап жашырган адамдар өзүлөрү кылмышкер. Биз ошону чындап эле моюнга алышыбыз керек, ачыкташыбыз керек. Ар бир адам түшүнсө, ал деген мындай Кудайдын алдында ар бирөөнүн башына келиши мүмкүн. Мындай айтканда никто не застрахован. Сенин да балаң бар, эртең сенин балаң ошондойго туш келип калышы мүмкүн, же тиги мүмкүн деп Кудай сактасын. Бирок ошо бирөөнүн баласы деп эмес, өзүбүздүн, биздин Кыргызстандын, коомдун өзүбүздүн баласы деп, балабыз деп мамиле кылышса бүт баары, айо мамиле менен. Мындай кайдыгерлик болбой, ошондо гана оңолот окшойбуз. Биз азыр программабыздын башында айткан элек, ушул 3 жаштагы кызынын окуясы боюнча акыркы чечим ушул жогорку сотто балким каралышы ыктымал. Эгер арыз жазыла турган болсо, анан бул ушул балдарга өсүп жашы жете элек балдарга карата сексуалдык мүнөздөгү же болбосо зордуктоо беренеси менен каралган, резонанс жараткан бир 101 окуя болуп калды. Анан мунун аягы ушул акыйкат чечимине жыйынтыктарына ишеним менен биз программабызды жыйынтыктайлы. Ооба, талкууга келип катышып бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Берүүнү кесиптешим Айгерим Акылбекова жана мен Алия Суранова болуп алып бардык. Сиздер менен эмки берүүдө көрүшкөнчө коштошобуз.